Эмне деген акмакчылык? Жапаров ысы көлдүн таштаныга толгонуна ачууланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары көлдөөндөгү таштандылардан жана браконьерлердин балык оолоочу торлорунан тазалоо ишин колго алышты. Иштин оордугуна карабастан 4 айга жетпеген убакыт ичинде 96 миң метрге жакын тор, 6 тоннага жакын таштанды чыгарышканын президент Садыр Жапаров билдирди. Эскерте кетсек, өлкө башчы бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучуларын сыйлоо аземине катышкан. Жапаров өз сөзүндө ар кандай кырдаалдарда адам өмүрлөрүн сактап калууда болушу мүмкүн делген табигый кырсыктардын алдын алууда күнү-түнү даяр деп эл ишеним арткан куткаруучулардын эмгегин баалап, кышында Түркиядагы зилзаладан кийин уранды алдынан адамдарды сактап калган эр деген белгиледи. Муну менен катар президент өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдына коюлган милдеттерди жогорку деңгээлде аткарып жатканына токтолду. Ушул жерден мен көлдүк туугандарга кайрылып кетет элем. Салган торлоруңар браконьерлерге. Унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болуп атат. Бул эмне деген акмакчылык? 96 миң метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен да. Келиңиздер бир адам баласыбызга акыры ушу балыктарга дагы бир 3 жыл 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген балык жебей койсоңор эч нерсе болбойт 3 жыл 5 жыл. Сатып алып жегиле башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түүнүн түбү эле эмес көлдүн түбү эмес тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин эс алгандан кийин жыйнап тегерегиндегини бир баштыкка салып ала барып туруп таштанды таштаган жашикке салып коюш оор бу? Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. Биздин чакан-чакан көлдөрүбүз көп республика боюнча. Природабыз Кудай берген природа, жаратылышыбыз. Анан айтабыз келип, туристтер менен, туризм менен деген өнүгөбүз деп. А бирок өзүбүз туризмдин Т тамгасынын дагы эрежесин сактабайбыз. Келгиле бири-бирибизди тарбиялайлы. Улуу кичүүнү ошол таштандысын таштап кетип баратса башкабыз айталы алып кетме уну деп. Эч ким тегеректе жок болсо көзүң менен көрсөң көтөрө кетсең колуңа бир нерсе жугуп калбайт. Ал өзүбүздүн айлана чөйрөбүз, өзүбүз ошол жерде эс алабыз, өзүбүздүн мекенибиз дегендей. Келгиле ушинтип бири бирибизди тарбиялайлы. Адам баласыбызга акыры. Ошол кичи көлдөрдүн жээгине барсаң дагы тегерегинин бардыгы таштанды. Эс алып отурат да ошо ойдон таштап коюп кетип калат. Бөтөлкөсү жатат, баштыгы жатат, менден башкасынын баары жатат. Ошон үчүн сиздерди бардыгыңыздарды кыргызстандыктарды чакырып кетет элем. Туризм менен өнүксөк болот. Бизге мына эми туристтер келе баштады. Быйыл 10 миллион турист күтүп атабыз. Былтыр 4 миллион туристти кабыл алган болсок, быйыл 10 миллионду. Ошондуктан сиздерди чакырып кетет элем тазалыкка. Бири-бирибизди тарбиялайлы. Бишкекте куткаруучулар күнүнө карата иш-чара өтүүдө. Ага Садыр Жапаров катышып жатат. Бүгүн 14 июнда Кыргыз улуттук филармониясында президент Садыр Жапаровдун катышуусунда куткаруучулар күнүнө арналган салтанаттуу иш-чара өтүп жатат. Майрамдык иш-чаранын башында өлкө башчы Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктады. Өзгөчө кырдаал кызматкерлери, сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүнкү күндө сиздер өз кызматыңыздарды мыкты деңгээлде алып барып жатасыздар. Сиздердин ишиңиздер ары оор, ары түйшүктүү, өзүңүздөрдүн мыкты экениңиздерди Түркия мамлекетинде болгон зилзалада көрсөттүңүздөр, деди Жапаров. Мындан тышкары өлкө башчы өз сөзүндө Кыргызстандын экологиясына кайдыгер карабай көздүн карегиндей сактоону суранды. Өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери бүгүнкү күндө ысык көлдүн түбүндөгү таштандыларды тазалоодо. Алардын эмгегин сыйлап, ысык көлдүн тегерек четин булгабаңыздар. Балык уулаган убакта торлорду суунун ичине таштап коюп жатасыздар. Бир аз убакытка балыктарды тынч коюңуздар. 4-5 жылга балык жебей койсоңуздар эч нерсе болбойт, деди өлкө башчы. Өлкө башчы Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 172 куткаруучусуна мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Алардын ичинен 5 ардагер куткаруучулар. Сыйлык куткаруучуларга өзгөчө кырдаалдар кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата уюштурулган иш-чарада берилди. Белгиле кетсек, куткаруучулардын кесиптик майрамына карата саамалык бүгүн 14 июнда Кыргыз улуттук филармониясында өтүп жатат.
Ага мамлекет башчысы Садыр Жапаровтагы катышууда самалык концерттик программа менен коштолуп жатат. Булак Суперкежи. Кыргыз Республикасынын президенти Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы Жапаров Садыр Нургожоевичке сөз берилет. Kadırman, kalayık kal, kurmattu bugünkü saltanatın katışı uçuları, kımmattu kutkar uçular. Bugün biz adamzattın yaşı oturmuşuna ayttırbay gelgen alamat kırsıktın, cer titri önün oçağında adam ömürlerin acaldan araçalap kalan kayratı güç, erki bekem kutkar uçular uzdın kağırmandığı menen erdiğine, razıçılık bildirinin vakit saati çıkıp, bağır uz saltanattu iş çarağa çoğulu oltura uz. Barımızga malum, uşul yıldın fevral ayından başında Türkiye'nin bir qatar aymaqlarında jer titirödön ulam, kavat kavat üylör kıyrap, min degen Türk boordoştoruz, beyacal kaza taap, jalpı düyünö jüzü tabiat kırsığınan üröyü uçkan ele. Erki güçtü Türk jurtçuluğu jaratkandın jazgan mınday oorsun oosun dagı başlarından geçirişti. Oşol alamattuu zilzelada kaza olgon bir boorlorubuzdun jatkan jeri jaylu bolsun. Kudayım Türk kardeşlerimizge sabır versin. Bir tuğan eldin başına tüşkön mınday oor müşküldö jardamga kol sungandardın sap başında Kırgız mamleketi turdu. Jer titiregen günü daro 67 kutkaruuçubuz Türkiye'ye jönöp, aga uda 110 kutkaruuçubuz zilzelanın oçoğuna jetip boordoştuk. Bötönçö sezim менен Жанаевай жардам берип келишти. Алгач Манас атабыздын ай көлдүгүн алып жүргөн көк жалдыгы жүрөгүндө жашаган, көкүрөгүндө намысы бекем орногон уулдарыбызга жалпы кыргыз элинин атынан ыраазычылык билдирип кетейин. Мен ошол зилзаланын кооптуу очогунда издөө куткаруу иштерин чын дили менен жан үрөп аткарган куткаруучуларыбыздын ат көтөргүс эмгегин баса белгилеп токтолуп кетейин. Куткаруу иштерине барган жигиттерибиз урандынын астында калган туугандарына жардам бере албай, айласы куруп, кыйынчылыкка туш болгон түрк элине жөлөк таяк болуп, жакындарын куткарып, адамгерчилик деген улуу сапаттын үлгүсүн көрсөттүңүздөр. Өзүңүздөр билгендей, биздин куткаруучулар 13 күндөн кийин, тагыраак айтканда 296 сааттан кийин дээрлик тирүү адам жок деп изделбей турган урандылардын астынан толугу менен бир үй бүлөнү таап, 3 адамдын өмүрүн сактап калдыңыздар. 15 күндө урандылардын алдынан жалпы 8 адамдын өмүрүн куткарып, 198 адамдын сөөгүн чыгарып, туугандарына тапшырып бердиңиздер. Дүйнө эли таң калган. Түрк эли терең таазим кылган мындай окуялар эки элдин тарых барактарында жазылып кала турган эрдик болду. Кыргыз жигиттеринин эрдиги менен эбегейсиз эмгеги жалпы журтубузга сыймык болсо, келечек муундарыбызга мыкты өрнөк болуп калат. Куткаруучуларыбыз бир адам болсо да аман алып калалы деп жан алекетке түшүп жаткан маалда ата мекенибиздин миң деген эр азамат уул кыздары биз сени менен Түркия деп кандай жардам керек болсо даяр турушту. Жалпы кыргызстандыктар жөн жата албай, колдон келген жардамдарын чогултуп, түрк боордошторго байма-бай жолдоп жатышты. Мындай адамзат башына келген оор сыноого кайдыгер карабаган жалпы кыргызстандык мекендештериме дагы терең ыраазычылыгымды билдиремин. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдына коюлган милдеттерди жогорку деңгээлде аткарып жатканына күбө болуудабыз. Республиканын ичинде гана эмес, дүйнөнүн 60 мамлекети мүчөлүк кылган эл аралык жарандык коргонуу уюмунун аткаруу комитетине 6 жылдан бери төрагалык кылып келебиз. Министрликтин эл аралык деңгээлдеги аброю өсүп, жыл сайын ондогон өлкөлөрдүн тоо куткаруучулары менен суучулдары өлкөбүздүн кыргыз бермети
ısık kölge gelip, bizden hadislerden okup, üyrenip, tajiribasını joğurlatıp ketip jatışat. Oşol, ısık kölübüzdün ekologiya temasını ulay turgan bolsok, bul jılı Özgöçö Kырдаалдар Министрлигинин суучулдары көл түбүндөгү таштандылардан жана браконьерлердин балык уулоочу торлорунан тазалоо ишин колго алдыңыздар. Суучулдарыбыз иштин оордугуна карабастан 4 айга жетпеген убакыт ичинде 96 000 метрге жакын тор, 6 тоннага жакын таштандыны чыгарышты. Бул иш учурда да уланып жатат. Ушул жерден мен көлдүк туугандарга кайрылып кетет элем. Салган торлоруңар браконьерлерге. Унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болуп атат. Бул эмне деген акмакчылык? 96 000 метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен да. Келиңиздер бир адам баласыбызга акыры, ушу балыктарга дагы бир 3 жыл, 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген, балык жебей койсоңор эч нерсе болбойт 3 жыл, 5 жыл. Сатып алып жегиле, башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түүнүн түүл эмес, көлдүн түүл эмес. Тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин, эс алгандан кийин жыйнап тегерегиндегини бир баштыкка салып ала барып туруп таштанды, таштаган жашикке салып коюш оорбу? Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. Биздин чакан-чакан көлдөрүбүз көп республика боюнча. Природабыз Кудай берген природа. Жаратылышыбыз. Анан айтабыз келип, туристтер менен, туризм менен деген өнүгөбүз деп. А бирок өзүбүз туризмдин Т тамгасынын дагы эрежесин сактабайбыз. Келгиле бири-бирибизди тарбиялалы, улуу кичүүнү, ошол таштандысын таштап кетип баратса башкабыз айталы, алып кетме уну деп. Эч ким тегеректе жок болсо көзүң менен көрсөң, көтөрө кетсең колуңа бир нерсе жугуп калбайт. Ал өзүбүздүн айлана чөйрөбүз, өзүбүз ошол жерде эс алабыз, өзүбүздүн мекенибиз дегендей. Келгиле ушинтип бири-бирибизди тарбиялайлы. Адам баласыбызга акыры. Ошол кичи көлдөрдүн жээгине барсаң дагы тегерегинин бардыгы таштанды. Эс алып отурат да ошол ойдон таштап коюп кетип калат. Бөтөлкөсү жатат, баштыгы жатат, менден башкасынын баары жатат. Ошон үчүн сиздерди, бардыгыңыздарды, кыргызстандыктарды чакырып кетет элем. Туризм менен өнүксөк болот. Бизге мына эми туристтер келе баштады. Быйыл 10 миллион турист күтүп атабыз. Былтыр 4 миллион туристти кабыл алган болсок, быйыл 10 миллионду. Ошондуктан сиздерди чакырып кетет элем тазалыкка. Бири-бирибизди тарбиялайлы. Урматтуу куткаруучулар, сиздердин ары түйшүктүү, ары сыймыктуу кесипти аркалап жоопкерчилик менен аткарган ишиңиздерге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиремин. Сиздерге ар кандай кырдаалдарда адам өмүрлөрүн сактап калууда, болушу мүмкүн делген табигый кырсыктардын алдын алууда күнү-түнү даяр турат деп элибиз чоң ишеним артып турат. Кудайым кыргыз элин бөйдө кырсыктан сырткары кылып, элибизге бейпилчиликте, токчулукта, тынчтыкта жашашын насип этсин. Рахмат көңүлүңүздөн. Кыргыз Республикасынын